Ассалому алейкум, кымбаттуу кыргыз элим, урматтуу Москвадагы мекендештерим! Мына кечээ жалпыбыз күбө болдук, жанагы акмактар кыргыз балдарды ушул Токойго алып барып, биз Крым Төбөлүк Камчы Көлбаевдин балдарыбыз деп иш жүргүзгөн боюнча мен жалпы элге кайрылат элем. Урматтуу кыргыз элим, Москвадагы мекендештер, бул балдарды Камчы Көлбаев тааныбайт, биринчиден. Экинчиден, бул акмактар Камчынын атын коюп, ушинтип иш жүргүзүп атканга албетте жооп берет, спрос болот. Урматтуу кыргыз элим, кымбаттуу мекендештер, жалпы эл азыр Камчы Көлбаевди жамандап, каалаган сөз менен айтып, эмне, Камчынын күнү ушул мигранттарга калдыбы, эмне, мигранттар тоноп калдыбы деген суроого мен жооп берейин. Туугандар, Камчы анчалыкка бара турган адам эмес, биринчиден. Экинчиден, Камчы: «Мен Кыргызстанда бир гана тынчтыкты орнотом, Кыргызстан үчүн мен жооп берем», — деп ар дайым келет. А каяктагы акмактар анын атын коюп алып, жалпы элге Камчы Көлбаевди жаман көрсөткөн үчүн, албетте, бул башкача жооп күтөт аларды. Ошон үчүн мен жалпы элден суранмакмын: урматтуу кыргыз элим, кичине ак менен караны ажыраталы. Азыркы сот процесстерде дагы Камчынын эч кандай тиешеси жок бул балдарга, бул балдардын Камчыга тиешеси жок эч кандай. Ошон үчүн келгиле, урматтуу мекендештер, ак менен караны кичине ажыраталы.